Assalamu alaikum, hurmatlı Bişkek Kavret kanalının konuşuları. Kezektegi videoda biz şu jılı jaŋı unaalarda tartabız. Videonun ayağına çeyin biz menen birge bolunuzdar. Sebebi arasından Toyota Camry, Lexus RX3, Hyundai Sonatalar çıkat. 55-nji kuzufta Toyota Camry Amerikadan kelgen 2016 jılı çıkarılgan. Автомат коробка 2.5 объемда 16.300 доллар. Дөңгөлөктөрү жайкы. Салон жабык, мына сырттан да тартып көрсөтөм. Мультироль отургучтардын абалы жакшы. Пробег 101.500 миль жүргөн. Кузовта эч кандай урулган жери жок. Урулган чийилген жери жок. BMW E60-61 2009 жылы чыгарылган 2.5 объемда 11 миң доллар. Автомат коробка дөңгөлөктөрү кышкы. Пробег 181 миң километр жүргөн. Артында патрониктер бар. Кузовта эч кандай урулган чийилген жок. Салонунда ушундай монитор бар, отургучтар. Toyota Avalon 2013 жылы чыгарылган 2.5 объемдо 17.000 доллар. Дөңгөлөктөрү кышкы гибрид деп жазып коюптур. Пробегти жазбаптыр, пробег оригинал. Салон ушундай мультироль, кожаный отургучтар, монитор бар. Автомат коробка. Эч кандай жумуш жок. BMW X5 2006 жылы чыгарылган 4.8 объемдо 11.500 доллар. Кузовта эч кандай жумушу жок. Артка камерасы бар, патрониктер бар. Салон ушундай. Отургучтары кожаный. Lexus RX300 2005 жылы чыгарылган 3 объемдо 14.5 миң доллар. Германиядан келген автомат коробка, дөңгөлөктөрү жайкы. Салон жабык, сыртынан эле көрсөтөм. Кожаный отургучтар, мультироль, монитор бар. Кузовта эч кандай жумушу жок. Lexus RX330 2003-2004 жылы чыгарылган 3 объемдо 14.5 миң доллар. Пробег 197 миң километр жүргөн. Дөңгөлөктөрү жайкы. Салон жабык, мына сыртынан эле көрсөтөм. Кузовта чийилген жери жок, урулган жери жок. Үстүндө люк бар. Kia K5 2014 жылы чыгарылган 2 объемдо газ 12.200 доллар. Пробег 186.000 километр жүргөн. Дөңгөлөктөрү кышкы. Кузов өзүңүздөр көрүп тургандай урулган жери жок. Артында кирпичтер бар. Ушундай монитор бар, отургучтар кожаный.
Эсинин айтуусу боюнча баштаган вырешение жок. Мен варианты жок. Toyota RAV4 2015 жылы чыгарылган 2.5 объемдо. Пробег 112 000 км жүргөн, $16,900. Дөңгөлөктөрү кышкы автомат коробка. Бүгүн күн кичине бир көө болуп турат, ошон үчүн катуу шамал болуп, үнүм жакшы угулбай аткан болушу мүмкүн. Ал үчүн кечирим сурайбыз. Салон мына ушундай мультироль, монитор бар, отуруштар ткань жакшы абалда. Kia K3 2015 жылы чыгарылган 1.8 объемдо. 10.900 доллар. Пробег 83 000 км жүргөн. Дөңгөлөктөрү кышкы. Кузовта жумушу жок. Аркы парктроникторлору бар. Ушундай мультироль автомат коробка отуруштар ткань. Hyundai Sonata 2016 жылы чыгарылган автомат коробка эки объемдо $11,700. Кореядан келген газ бар. Заводской газ. Салон ушундай. Мультироль, отургучтар кожаный. Штатный монитор бар. Кузовта эч кандай жасала турган жумушу жок. Арткы камерасы бар. ...2016 жылы чыгарылган Kia Carnival 2.2 объемда $7,700. Дөңгөлөктөрү жайкы, азыр жакшы көрүнбөй калган окшойт. Алдыңкы парктрониктери бар. Өзүңүздөр көрүп турганда артында эч кандай жумушу жок. Парктрониктер арткы камерасы бар. Кузовта жумушу жок, салон ушундай абалда, мультироль, монитор бар, отургучтар кожаный. 6 орундуу минивен. Toyota Prius 2018 жылы чыгарылган 1.8 объемдо. $15,800. Гибрид, дөңгөлөктөрү жайкы, расход жүзүнө 4-5. Салон ушундай. Пробег жазылбаптыр. Ушундай арткы парктрониктери жана камерасы бар. Кузовта жасала турган же урулган жери жок. Lexus RX 350 2008 жылы чыгарылган 3.5 объемдо $14,600. Пробег 200 000 км жүргөн. Дөңгөлөктөрү мына ушундай кышкы. Кузовта эч кандай жумушу жок, арткы камерасы жана парктроники бар. Салон мына ушундай кожаный, мультироль. Honda Jazz 2008 жылы чыгарылган 1.3 объемдо. Коробка механика. Баасы баасын жазбаптыр. Германиядан жаңы эле келген растаможка болгон, оформление болгон. Дөңгөлөктөрү кышкы. Салон жабык. Мына сыртынан тартып көрсөтөм. Артында паркоп бар.
Жасалып турган же урулган чийген жери жок.